Салмастарбы, спортсүйчілері салмастарбы, арлаш мушташ өнерінің жена Муайтайдын. Гүрмандары, НТ спорт каналы ВЕФ 80, селекшн 26 турнирінен екінші бөлігіні. Назарыңыздарды бұрат, алғач біз нашыл Муайтай, жолғысы тайбокс бойынша беттештерге назарыңыздарды бұрас, қызматыңыздарды олсы мен Еркин Абдулаев. Нашыл ВЕФ 80 селекшн 26 турнирі бұға чейін көніміш адат болып қалған. Тордың ішінде емес, қадымғы деле мына рингтің ішінде орын алып отырады. Азыр болса сіздердің назарыңыздарда мына тайбокстың өкілдері Ихтияр Қаниметов менен Дастан Беккелдиев. Бұлар азыр нашыл жай тай өлкөсінің музыкасын ырғағында өздерінің денелерін қызытып, жана ушул учурда қандай бір деңгейде би деп тіл айтсақ болады. Бұл анда сыртқары салт қайланған өзінше бір ритуал, мына ушундай көріністермен баштышады. Азыр әлбетте кириш сөзін айтып отқан учурда ал тууралуу кенен айта албай калдык, бирок кийинки жуп чыккан учурда бул тууралуу кенен сөз кылабыз. Мына көк мейлечен Дастан Беккелдиев, ал эми анын атаандашы Ихтияр Қаниметов мына акы кара мейлей менен ортого чыкты жана чындыгында тайбокс өткөн кылымдын аяк жагында жана бул 21-чи кылымдын башында болуп көрбөгөндөй мына популярдуулугун арттырды деп айтсак болот. Таптакыр артка чегинбеген чыныгы мырзалардын жекеме жеке таймаш өнөрү деп айтсак болот. Экөө тең артка тартпастан ушинтип бири бирин качырып кирип барып азырынча таасирдүү соккуларды ишке ашырбаса дагы бир топ дымагынын күчтүү экенин далилдеп атышат жана ошондой эле ушул аралаш мушташ өнөрү популярдуулугун арттырып баштаган мезгилде айрыкча дал ушул учурга тайбоксундагы гүлдөп өнүккөн учуру туш келди. Жок, гүлдөп өнүккөн деп айтсак кандай болот, негизинен популярдуу болгонго учуру туш келди, анткени өтө көптөгөн кылымдарды карытып келе жаткан Тайланддагы бул номер биринчи спорт дүйнө жүзүнө албетте бир топ кеч тарады деп айтсак болот. Азыр колундагы атайын байланган жип бул жиптин албетте өзүнүн атайын аты бар, Праджат деп аталат. Мына ушул Праджаты бир аз бошоп кеткен экен. Негизинен мушкерлер эки колуна, а кээде бир колуна деле тагып алса болот. Азыр бир топ активдүүлүктү Ихтияр Қаниметов баштады жана анын кээ бир соккулары өз максатына таамай тие баштады. Өтө оор спорттун түрү деп айтсак болот. Көптөгөн жекеме жеке спорттун түрлөрүн арасынан эң опурталдуусу дагы дал ушул тайбоксу деп айтсак тууралуучудай. Караңыздарчы, такыр мында артка чегинүү деген жок, такыр эмес, эми дээрлик жок. Албетте андай мезгилдер дагы кездешет. Ошентсе дагы тайбокстун түрлөрү бар, айрыкча ушул өтө оор түрүндө мушкерлер оңой менен артка кайра тартпайт. Алар башалман сериялуу соккуларды узатпаса дагы, бирок ар бир соккуга толугу менен энергиясын кошуп туруп ар бир соккуну аткарат. Тайбокс менен мына биздин атактуу Валентина Шевченко машыккан. Албетте ага чейин тайквандодо жүрүп, андан кийин ушул тайбокс менен машыккан жана андан сырткары биздин Рафаэль Физиев мына UFC'ге кирген дагы бир биздин мекендешибиз ушул тайбокстун оор мектебинен өткөн деп айтсак болот. Көз ачканча биринчи раунддагы жыйынтыкталды жана азыр секунданттар мүмкүнчүлүктөн пайдаланып өздөрүнүн шакирттерине кеңештерин берип атат. Дастан Беккелдиев менен Ихтияр Қаниметов өтө бири бирине шай келген мушкерлер экенин далилдөөдө. Дастан Беккелдиев 1998 жылы төрөлгөн.
29 июльда, андықтан азырынша 20 жашта. Жақында дағы бір айдан кейін бұл жыл менен 21-ге шығады. Ысык-көл облысы, Ысык-көл районынан Чоқтал деген айылдан айылда түрел өскен. Ошо бирман боксу боюнча ал Кыргызстандын чемпиону, спорттун чеберлигине талапкер, Скорпион спорт клубунда машыгат. Качкынбаев аттуу биздин Кыргызстандагы машыктыруучубуздун шакирти. На экинчи раунд башталды жана Дастан Бекелдиев экинчи раундду бир аз активдүүрөөк баштап келген жана хайкик. Ошол учурда сол колу менен ал чабуулду улантып сериялуу жүрүштөргө чыгайын деди эле, бирок өтө бири-бирине жакындап келип калды. Эң кооз спорттун түрлөрүнүн бири тайбокс дегердей легендарлуу мушкерлердин беттештерин карай турган болсоңуздар, канчалык бул спорттун түрү кооз экенине, чындыгында кооз экендигине моюнсунса болот. Тайбокс мына ушул мисалы үчүн бокс же болбосо башка спорттун түрлөрүнөн айырмаланып, соккудан оңой менен булар буйтап кетпейт, соккуну кабыл алат. Жада калса чыныгы тайбокста ушул колу менен узаткан соккуларды башы менен тоскон учурлар дагы бар. Ушунчалык мына физикалык жактан мыкты даярдыкты талап кылган жана ошол учурда дымактын күчтүүлүгүн талап кылган спорттун түрү. Тайландда мисалы үчүн 2000 ашык ушул тайбокс боюнча мектептер бар. Бул эгерде жанагы өлкөнүн куралдуу күчтөрүн эсепке албаганда, куралдуу күчтөр, күч структураларын эске албаганда, ал жакта сөзсүз түрдө тайбокс кадимкидей сабак катары каралган. Жана ал жакта бизде мисалы үчүн көк бөрүгө баргандай эле, футболго баргандай, ал жакта тайбокс өтө популярдуу жана дайыма кайсыл жакта беттеш өтпөсүн зал толуп турат. Азыр болсо аянттын сыртына Ыктияр Каниметов чыгып кетти жана бул жерде эч кандай эреже бузуу жок. Лоу-кикти ишке ашырам деген жана Дастан Бекелдиев азыр түз качырып кирип барды. Ал жакта мына канат гана бар болуп калды. Эгерде ал жок болсо андан ары дагы канча аралыкка чейин атаандашты сүрүп барат эле. Түз сокку менен каршыкинен дагы эки ирет соккузатып туруп мына жерге кулады. Эми булар жаш мушкерлер, ушул тайбокстагы жогорку деңгээлдеги алгачкы кадамдарын таштап атышат жана музыканы угуп атасыздарбы, кана ушул тууралуу да сөз кылсак. Тайбокс дайыма мына ушундай музыканын ыргагында өтөт. Жада калса бизде эми жөн гана музыканы бул жерден диджейлер коюп койду. Тайландтын өзүндө дайыма жандуу музыканын ыргагында беттешти өткөрүшөт дагы. Ошол музыка буларга кадимкидей жанагы беттештин өтүшүнө темп кошуп турат. Кадимкидей ошол музыканын деми менен, эгерде бат музыка болгондо ушундай бат бири бири менен соккуларын алмашып, же болбосо бат-бат сокку алмашып баштаганда ошол музыканын темпи дагы ылдамдап баштайт дагы. Ошол кандайдыр бир деңгээлде ошол музыканын жана жаралган темпи булардын беттешти андан ары өткөрүүсүнө өзүнүн таасирин берет. Бирок бул башынан баштап андай болгон эмес. Башында тайбокста музыка жөн гана фон катары каралган дагы, бирок убакыттын өтүшү менен акырындап келип азыр кадимкидей ушул музыка беттештин динамикалуу жана жайыраак экенине өзүнүн таасирин берип турат.
азыркадаңыздар ішімді ашылы айланып, қолдың сұртыменен ұзатқан соққы өзінің мақсатына жетті, бірақ қаршы епкеннен дана қармалған жоқ. Егерде дана ал соққы тие тұрған болса, автоматтық түрді терең нокаутқа кетерінде ешқандай шек жоқ. Бірақ бұлардың салмағы жеңіл. Азыркы музыка бұл ұшыл беттеш жүріп жатқандағы музыка. Әлемі башында бұлар ұшыл билеген сеп, жаңағы рингтің ішіне кіріп тұрып, өздерін беттешке даярдап жатқан жүрді. Ал мезгілде біраз жайырақ музыка орын алады. Ал салқайланған көрінішті Рамуай. Вайкру Рамуай деп айтып қойшады шындығында. Ал нәрсе біріншіден шол музыканың ырғағында беттешке жақсы даярданғанға, психологиялық жақтан жақсы даярданғанға мүмкіншілік береді. Концентрацияңды чоғылтып, дымағыңды күшетіп, бардық нәрсені ұмытып, мына шол рингтен ішін ғана, ішінде ғана көңіл бұрғанға жақсы мүмкіншілік береді. Азаматына біздің мүшкілдер Азыр Ықтияр Қаниметов менен Дастан Бекендиев екеуі өте активті таймашты өткеріп атады. Бірі-бірінен 1 сантиметрдағы артқа чегініп қойғанға тақыр. Чегініп қойғанға ұнашыл барбастан бірі-бірін қашырып жалаң түз тұғана кіріп баруда. Тайбоксының аурасы дағы башқаша. Әлбетте бұл жерде ме шул вефтің алқағында бүткіл дүниелік құлату ер таймаш ұйымының алқағында өтіп жатады. Бірақ ошынсе дағы бәрібір мына қазір тай мушкерлері ұшыл кәдімгідей атмосфераны жарата алды. Мына тіземенен бүйрек талаштыра ұзатылған соққылар. Бұл ықмалар егерде тақ таза атқарыла тұрған болса, кәдімгідей атамдашқа өзінің тәсірін береді. Қараңыздар шыққандай түп түс, ешқандай ары-бері ойлауын олтырбастан түс қашырып кіршеді. Тайбокс ұшынысы менен дағы қызықты айланып, бұйтап, икемді болып олтырғанды тайбокстағылар сүйе бермейді. Дал ұшыл Валентина Шевченко дүле жақында Евсін алқағындағы беттешінде Джессика Айды нашыл тайбокстағы қадымкедейлі соққы менен терең нокаутқа кетірді. Бірнеше рет тулқы бой нашыл корпус тарапқа бірінші раундта толығы менен жалаң ұшыл жаққа соққы ұзатып, екінші раундта дағы екі жолы же үш жолы ілі жаңылбасам ұшыл екі үш жолы іш тарапқа соққы ұзатып тұрып, андан кейін баш сөйікті көздей ұзатты іле, ал дана тамай тиген ұшырды ошынтеп. Бұл жерде тамай тигеннен кейін Джессика Ай терең нокаутқа кеткен іле. Азыр болса жеңүүчүн анықтайбыз. Ықтияр Қаниметов демек ке, екі ача пікірменен, екі ача чечімменен. Қалыстардың бары Ықтияр Қаниметовқа берген жоқ, бірақ көпчілігі аға доуш берді. Ошентип Ықтияр Қаниметов бұл алғашқы беттештеги жеңүүчү.